Космонов атындагы улуттук китапканада мамлекеттик жана коомдук ишмер Топчубек Тургуналиевдин эскерүү кечеси өткөрүлүп жатат. Бул иш-чарада анын жакындары, саналаштары, аны менен катар эле үй бүлөсү келип эскерүүдө. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына ошол Алык Космонов атындагы китапканада өткөрүлүп жаткан иш-чарада анын Манас жана ошондой эле Чыңгыз Айтматов атындагы академиясын негиздегендиги тууралуу кененирээк баяндап жатышат. Алдыда мына ушул иш-чараны сиздер менен биргеликте көрсөк. 1990 жылы Кыргыз демократиясы башталды деп эсептейм. Ага чейин Компартия болуп келген. Компартия башкарып келген. Компартия альтернативдүү күч жок болчу. Анан 90 жылы 26 майда бүткүл Кыргызстанда демократтык күчтөр биригип КДК деген түзгөнбүз. Ошо КДКнын башында 3 адам турган, ошонун бирөө Топчукем, Каза Табам, анан Жипар Жекшеев. Биз алардын орун басары болуп, мен Тынчтыкбек Чоротегин, Табыл Дегенбердиев, Сатыбалды Жээнбек баарыбыз ошо кишилерге жардам берип жүрдүк. Мындан бери 40 жылдай өтүп калды. Топчукем о дүйнөгө кетти. Бирок Топчукемдин мына ушул былтыркы жылга чейин, баягы өтүп кеткенге чейинки, мурдагы жылга чейинки эмгеги аябай зор. Кыргыз демократиясын авторитаризмден, диктатурадан сактап калыш үчүн Топчукем баштап биз колдон келишинче күрөштүк. Демократия деген уюм түзүп, эң биринчи жолу альтернативдүү партиялар пайда болду. Эң биринчи жолу көз каранды эмес институттар пайда болду. Айрыкча басылмалар пайда болду, массалык маалымат каражаттары. Биринчи саясий партиялар пайда болду. Эң биринчи коомдук уюм бул КДК пайда болду. Мына ошентип президенттик институту киргиздик, желекти кабыл алдык, ГИМИнди кабыл алдырдык. Ал кезде депутаттар менен чогуу турчубуз. КДК деген аябай күчтүү болчу. Президентти шайладык, эң биринчи ушу КДК туруп. Анан ошонун башында Кыргыз демократиянын башында аркайган аксакалдарыбыз бар болчу. Ошонун эң башчысы ошо Топчукем болчу. Манас академиясы ошо Топчукемдин бир бүгүн эмесин, ошо эмгегин басып өткөн жолун, академияны түзгөн эскерип аткан аябай мен ыраазы болом. Анан Азиз Бей мырза баштап азыр ушинтип өткөрүп аткандыгы, өкмөт ошого жардам берип аткандыгы бул аябай чоң нерсе. Ошон үчүн Топчукемди, Каза Такматовду, Жипар Жекшеевди, жалпы эле 90 жыл демократиянын башында адамдарды унутуп калбашыбыз керек. Топчубек Тургуналиевич Кыргыз элине, Кыргыз мамлекетине демократияны алып келген адамдардын бири. Кыргыз эли деп, Кыргыз мамлекети деп, Кыргыз элинин келечеги үчүн бир нече түрмөдө да жатып, бир нече жыл азабын тарткан адам. Акыркы өмүрүнүн акыркы 10 жылында Топчубек Тургуналиевич Шенил Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетине келип, тагыраак айтканда 2012 жылдан баштап Манас таануу институтун ачып, Манас таануу институтунун директору болуп иштеди. Ошол мезгилден бери мен Топчубек Тургуналиев менен эриш аркак иштеп, чогуу жүрүп калган мезгилим болду. Топчубек Тургуналиев мындай чынын айтканда кыргыз жигиттеринин үлгүсү. Айткан сөзүндө турган, айткан ишин аткарган, бир оюна келген нерсени тайманбай айткан мыкты адам, мыкты биздин агабыз эле. Эми Топчубек Тургуналиев жөнүндө бир эл аралык масштабта көп болгон учурларым бар. Биз 14-жылы Якутияга барып калдык. Жаха элине барып, ошол жерде Топчубек Тургуналиев келгенин көргөндөн кийин ошол жердеги саясатчылар, ошол жердеги мамлекеттик кызматкерлер Топчубек Тургуналиевичти атайын алып барып сыйлап, ага интервью алышып, ал үчүн өзүнчө иш-чара уюштурганын мен күбө болом. Манасты ал бир гана аны көркөм эпикалык чыгарма катарында окуп тааныбастан дүйнө Манасты изилдеген окумуштуулардын эмгектери аркылуу да дүйнө тааныш керек. Себеби биз мисалы Илияда Одиссеяны окусак, же Махабхарата Рамаянаны окусак, аны бир көркөм эпикалык чыгарма катарында окуйбуз. Бирок андагы Индус элинин дүйнө таанымы, андагы үрп адаттары, каада салттары, ал жердеги тарых, аны биз аны изилдеген окумуштуулардын эмгегин окумайынча биз биле албайбыз да. Ошондой эле Илияда Одиссеяны окуганда да ушундай мамиле. Ошон үчүн Манасты окуганда дүйнө эли аны көркөм чыгарма катарында окуйт. Бирок анда эмнелер бар экендиги,
кыргыз дүйнө таанымы, кыргыз тарыхы кандай чагырылган, деги эле болуп кыргыз дүйнөсү кандай чагырылгандыгы жөнүндө аны биз илимий изилдөө эмгектеринен окушубуз керек. Ошондуктан биринчи кезекте аны кайрадан изилдөө, ар тараптуу ушу Манас жөнүндө изилдеген эмгектердин бир илимий борборуна айланыш керек да. Ойго, идеяга берилип алса, ошол айткандан кайтпаган киши эле да бул киши. Бирок өзүнүн ниети пейили ак, таза, түз жүргөн, түз сүйлөгөн, башкаларга мындай бир тескери ой пикирден алыс адам болчу. Анан ошол Манастаану адистиги боюнча кийин аны ачты баары бир, анан Манастаану институтун айландырды. Мунун баарын мен мындай айтканда чогуу чаран жүрүп калдык десем болот да. Манасты дүйнөгө даңазалагандар деген чоң китеп чыгарды. Ошолордун биринчи китебин Радылык менен Валиханов жөнүндө да. Бул аябагандай чоң эмгек чындыгындачы. Азыр ушул убакка чейин Манас кийин Айтматовду бөлүп алып кетишпедиби? Манас академиясында мындан салмактуу эмгек жарала элек чындыгындачы. Анан ошонун башатында ошол Топчубек Тургуналиев, анан жанагы профессор Ташмамбет Кененсариев, Баяз Турал, Чолпон Нусубалиева жана башка бир катар абдан белсенип иштеген элеме кызматкерлер турат да. Ардактуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй бүгүнкү иш чарада өткөрүлүп жаткан ушул эскерүү иш чарасында Топчубек Тургуналиев агайдын ошол кылып кеткен иштери жана ошондой эле аны менен катар эле Улуттук Манас академиясынын түптөшүнө дагы өзүнүн зор салымын кошкондугун база берилип жатат. Учурда академия өзүнүн мыкты иштерин кылып жатат. Анын жетекчиси катары азыркы убакта бүгүнкү иш чаранын уюштуруучусу Азиз Биймырза уулу дагы жылына мына ушундай иш чара өткөрүлүп турарын академиянын жетекчилиги дагы айтып өттү.